Красавчиктер. Кел. Нооруз жеңиш куттуу болсун. Биринчи оюндан жеңиш менен чыктыңар, э? Биз эч кимди мойн алчылатпайбыз, биз 91-жылкыбыз. Эчтеке кыла албайбыз. Аттан куламайчы ойной албайбыз. Кудай сактады да. Мен башка сөз. 50 000 сомго дал өздөрү беребиз деди. Ооба. Самолет менен өздөрү учура турган болду. Жаңы эле жүрбөдүбү? Саламатсыздарбы? Кайра эле акча сурап атканда келип калат экенсиз. Өткөндө эле бүттү эле. Самат, эмне болгон самолет? Бул эме, 95тердин демөөрчүлөрү, мына эгерде 91лер жааматын ута турган болсо, азыр Талас Бишкек самолет каттамдары жүрүп атпайбы? Ар бир оюнчуну жубайлары менен Бишкекти көздөй баягы эз алдырып келет. Бишкекке барганда 50 000 сом менен эз алышат жерге. Эң сонун, эң сонун. Так, мына Уркаш байкенин сому. Мага подписка болгону коюп.